Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу оштуктар, урматтуу жалпы эле мекендештер! Биздин бүгүн «Техноточка» дүкөнүбүзгө Авес фирмасынын дагы бир хит болуп жаткан кир жуугуч машинасы келди, достор. Буга чейинки машиналардан, кир машиналардан айырмаланып, бул, достор, бул сенсорный. Мына азыр жандырып дагы көрсөтөлү. Мынакей, достор, сенсорный кир машина. Каалаган мына материалыңызга ылайыкташтырып жууй берсеңиздер болот. Дагы бир кошумчасы, бунун деле ошол одно касание деген функциясы бар. Балдарга, жаш балдарыңызга же болбосо биздин эркек кишилерге дагы аябай ыңгайлуу кир жууганы. Эгерде үйдө болбой, убактыңыз болбой атса кир жууганы, балдарыңызга деле жуудуруп койсоңуз болот. Себеп дегенде, бул машинаны ачып туруп эле, достор, ичине кирди салып туруп, жаап туруп, 3 секундда басып турсаңыз, машина өзү настройкалайт. Сиздин ордуңузга машина өзү иштейт. Полный аягына чейин кандай температурада болот, кандай материалды өзү настройкалап, өзү тандап, өзү жууп берет аягына чейин. Эгерде жок, өзүм тандайм дей турган болсо, айымдар көбүнчө ошондой тандайсыздар да, мына каалаган мындай материалдын формасын, функциясын тандап алып жууй бересиздер. Бул сиздердин үйүңүздөргө сапаттуу, эң сонун, 10 жылдан ашыкка чейин иштеп берет деген ойдобуз. Баасына келсек, достор, биздин магазинде баарыңыздарга белгилүү болгондой, эч кандай банкка барбайсыздар, эч кандай пайыз, комиссия жок. Баштапкы төлөмүн төлөгөндөн кийин эле 6 айга бөлгөн болсок, 4500 сомдон айына туура келет, достор. Кимге жаккан болсо, биздин Курман Жандатка 650 дарегибизге келип же болбосо биздин байланыш номерлерибизге байланышсаңыздар, сиздерге дагы да болсо толук кандуу обзор кылып көрсөтүп, иштетип, текшерип бергенге даярбыз, достор. Кир машинаңыздар эскирип калган болсо, жаңы жана заманбап кир машинага алмаштырыңыз.